Үйден шыққанда дуа ушул. Үйден чыгаар замат ушуну айтыңыз. Бисмилlah, Аллахның аты менен чыгып атам. Таваккалту алаллах, Аллага таваккал кылам. Деген мааниси кандай? Өзүмдү дагы, ишимди дагы Аллага тапшырып. Вала хаула вала куввата илля билlah. Канчадан бар үйүнөн чыгат, кайра кайтпайт туган. Бисмиллахи таваккалту алаллах. Не дейбиз? Бисмиллахи таваккалту алаллах. Вала хаула вала куввата илля билlah. Мына шу толук дуа үйдөн чыккандын дуасын жаттап алыңыз. Мусулман адам пайгамбарыбыз айтканын карманат, аткарат. Бисмиллахи таваккалту алаллах вала хаула вала куввата илля билlah. 4 пайдасы бар. Унутпайын. Жөнөкөй эле нерсе эмес. Биринчиси Хуфита, худита, хуфиста ва танахан ка шайтан. 4-төн айтат. Сага жетишет дейт, болду. Сага жашооңо не керек болсо, ушу дуаны окудуңбу? Жетишет сага. Так. Экинчиси, сен сакталдың дейт. Жаман нерселерден, шайтандан азат, чын жүрөктөн ушуну окуңуз, маанисине көңүл буруп. Аллахым иншалла үйүңүзгө кайтып келгенге чейин жамандыктан, өзгөчө шайтандан азгыруугу, арам нерселерден сактайт аны. Үчүнчүсү, сага хидаят туура жолдомо берилди дейт. Төртүнчүсү, сенден шайтан узак качты дейт.